Ош шаарында Жапалагунов базарынан видео тартууну улантуудабыз. Машина Кейжи каналына кош келиңиздер. Жалпыңыздарга салам алейкум. 8 октябрь 2023 жыл. Навесасында унааларды силерге тартуулап маалымат бере кетебиз. Видеобузга лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Сангьян Тиволи 2017 1.6 бензин экен. Свежий перегон. Электрогүзгүлөр жыйылуусу менен кошо, антизанос, корректировка фар, круиз контроль, рулю эки түстө комбинацияланган экен кожа. Мындай отуруштары да ушундай. Монитор Bluetooth жана видео форматтарды окуйт бардык. Чуркаганы 57200 км. Так, 13 000 доллар, а? Бас. 13 000 доллар деди. Электро отургучтар. Люк панорама жок. Жөнөкөй эле экен, бир гана жылдык караң болгондуктан ошо панорама окшоп калыптыр. Ушундай чакан жакшынакай кроссовер. Бул жерде дагы бир башкача унаа. Хэтчбек эле, Kia Stonic. Канча деп атасыздар? 15 000 доллар. Монитор бар. Комплектация да жакшы экен. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу, жол чейинин ичинде жүрүү, круиз контроль, добуш менен башкаруу, кондиционер. 2018 коробка автомат Kia Stonic. Алдынан ушундай көрүнөт экен. Жакшы. Майл тартып болчу суранып атат. Малолитражкаларды өзү башка видео чыгарабыз. Кудай бирсе ошодон көрөсүздөр. 2016 коробка автомат кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. 680 000 деп атасыз. 680 000. Рулю кожа. Тобуш менен башкаруу баскычы бар. 4 өңгөлөгү тең. Жайкы протекторлору жакшы болду экен. Болду. Төрөлү. Фитте хит болуп аткан Кореянын жол тандабасы Kia Sorento. Эки миң он жети кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 19 000 доллар. Лакшери комплектациясында. Lexus'ту канча деп атасыздар? ES'ти. 29 000 доллар ES. 300 2017 гибрид Кореядан. 29 000 доллар. Ушунун жанында Chevrolet Cruze 2. Bir tür turbina var. 12 000 dolar. Mercedes-Benz 213 kuzov E-klas. Alına parktronikler var. 2017 kıymıldatkışın kolomu 2 kub. Turbina var. Коробка автомат. Люк. Азыр жандан өтүп алсак тартып коебуз. Мынакей арка жагынан көрүнүшү. Сонарлар бар. Так, жабуу экен, а мындан да алып көрсөтүп кое берели. Анда кара кожа. Ачып койду. Монитор бар. Бул жагы мындай жыгач, кара жыгачта имитация болгон. Пластика бирок. Отуруштарын жылытуу бар, памяти бар деген 3 позицияда. Приборный ушундай. Баасы 20 канча дедиң? 29 000 доллар. Боло турган баасы, а? Toyota Highlander. 2020 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 3.5. 47 000 доллар.
Kara koca. Kia Sorento. Linzalarda bu jağı olsa LED tumanikleri 2019 7 orundu. Kıymıldatkışın kölümü 2 kub. Дискалар ушунда хромдо. Ачкысыз кирүү, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу. Тоодон түшүү ассистенти. 2 зоналык климат, отуруштардын жылуутуусу жана вентиляциясы бар. 3 позицияда автостоп, drive mode, start stop, 147 000 км чуркаган. Отуруштары электро жылдыргычтарда. Баасы 22 000 доллар. 22.000 dolar. Kia Sorento жаңы кузовунда 360 градус камера бар, LED фаралар, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, 4 ВД, коробка автомат, ээсин байланыш номери 999 18 08 86. Комплектация да жакшы окшойт, шунда Nobles болуп калабы. Так, круиз контроль адаптивдүү, айдоочунун жардамчысы бар, жол чейинин ичинде жүрүү, электро күзгүлөр, автохол, тоодон түшүү ассистенти, электро ручник, рулун жылуутуусу, автостоп, камера, отуруштардын жылуутуусу жана вентиляциясы жана баякы селектор передачасы, могу көрүнүп тургандай шайбада жылдырасыздар. Ушундай болуп чыккан. Баасы 30 канча деди? 35 000 доллар. Артка тарабынан да көрүнүшүн көрсөтүп болду айтмакчы. 4 ВД. Осы спортту тюнингтен караңыздарчы. Вообще башкача көрүнөт экен да. Спарк 2. Бирок канча мучасы деле билбей калат бул өзү кандай машина экен деп. Мында обвестер экен. Дөңгөлөктөрүн караңыздар. Болттор деле карап коюңуздар да. Өзгөчөлөнүп турат. 2017. Кимдерге кызык болсо ошо Spark. Мынакей салону. Отуруштарда баягы атайын өзгөртүлгөн экен. Спортивный болуп, бул арка тарабынан көрүнүш. Баасы канча экен билбедим. Люк бар. Кимдерге кызык болсо ошо телефонун номерине чалып билип алсаңыздар болот. Kia Carnival. 2018 11 орунду 2.2 20 000 доллар. Комплектация кандай экен? Электросу бар экен, жок экен, а? Бул баягы неме экен да? Лакшери комплектацияда экен. Эң стандарт жөнөкөй комплектация 11. Ошондо 4-чүсү дагы бар экен да, нарк тарабында дагы. 11 орунду. Мынакей 4-чүсү да бул жагынан чыгып жыйылат. 4-чү катары. Анан жаңы кузову Kia Carnival'дын. Ушундай көрүнүштө. Алдын алдындагы ушундай. Азыркысы ушундай. Көрүнүштө чыгып атат. Kia Carnival 2020 жылы чыгарылган, 3.5 бензин экен да, газ жабдыгы да коюлган. Баасы канча болду? 38 000. 38 000 доллар. Артка тарабынан да көрсөтүп коёлу. 22 000. Бул дагы 11-би же 9 орунду болуп калат да, 4 катар бирок. Toyota Camry 70-чү кузов, американец, гибрид. LE комплектация. Дөрүгүндө 2019 2.5
salonu gizlemede. Ha döngölöktördө штамповка да экен да дискалар. Honda CR-V 5-чи муундагы 2017 26000 доллар. Американец бул дагы. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу. Адаптивдүү круиз контроль. Мультибаскычтар, планшет монитор. Мынасы кожа, электрожылдыргычтар да отуруштары. Арка тарабынан көрүнүшү. Honda Accord. Спорт дейт. Американец пе? 2018 1.5 турбина бар. Автомат. Болтур мындай көрсөтүп коёрбуз, неме бар? Ушундай көрүнөт салону. Музыкасы Мериджан ба? Мериджан фирмасы да аябай сапаттуу акустикалар чыгарат. Бирок что-то жок. Жөлле жармаштырып койгон окшойт. RX. RX. Бул да американец а? Баасы канча болду? 40000 доллар. 2017 3.5. Бул гибрид эмес экен а? Винкотунан да көрүп алсаңыздар болот. Американецтер да оңой. Терсеңиз эле маалыматтар чыгат Google'дан. 63000 миль чуркаган. Аз эле экен бирок мындай караганда. Багажник ушундай электро көтөрүп түшүрүүсү бар. Бул рафчис. Булда силердин. Канча деп атты билбедим. Басын билбейт экен. Ушу RAV 4-тү да көрсөтүп коёр эле. Гибрид. Эси ошол болот экен. 2019. Анан Kia K5. ...2020, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Бензин болуш керек же газ ба? 18500 доллар. Айдоочуда отургучунда вентиляция жана жылытуу каралган. Алдыңкы жүргүнчүдө жылытуу. Монитор бар, круиз контроль, кондиционер. Эмес жок, климат да экен. Болгондо да 2 зоналуу. 2 зоналуу ушундай Kia K5. Так, баалары жазылуу экен, а? Мындай Santa Fe. Santa Fe. ...2018 кыймылдаткычтын көлөмү 2.2 27000 доллар. Бачкысыз кирүү. Да бир Santa Fe. Santa Fe. ...2019 родная краска деп жазылып турат. 4WD 2.2 30000 доллар. Ошо
розеткалары кошуп бөлүү баскычы, адаптивдүү круиз контроль. Şunday. Kia K7 gaz mı? Benzin mi? Benzin. Koreya'dan mı? Hı. Koreya'dan benzin. Distronik var eken. Так, бул жакта санарлар, LED оптикалар. Бензин болгон жакшы өзү. 2-4 родная краска деп жазылып турат. Ачкысыз кирүү. Панорама люк. Телескопический руль экен болгон да, жакшы. Музыка крил. Электропардалар, наворотор аябай көп. Drive mode, классикалык түрдөгү саат. Жакшы, жакшы. Ушундай кажетти. Балтым мен. Алейкум ассалам. Жакшы, жакшы, Кудай шүгүр. Биз дагы ушун менен видеону жыйынтыктай беребиз. Мына кеңири көбүрөөк тарткан аракет жасадым. Дагы да көп биз тартпаган унолор дагы ушунча болуп кетти. Так, могул жерде мунун дагы көрсөтүп коелучу. Көрсөтүп өтпөдү деп калбаңыздар. Malibu 2 Americanets 2018 1.5 турбина бар. $15,500. 558 202 508 номеринде экен. Ушундай Malibu 2. Мо жерде мындай санатанда суранып калды. New Rice 2017 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Газ заводской $13,500. Монитор бар. Эко актив баскычы бар. Ушундай көрүнүштө. Алдыда азыр орус унолорун тарта кетебиз. Өзүнчө бөлөк видео кылып ошондо көрүңүздөр. Өз ой сунуш пикириңиздерди комментарийде жазып калтырсаңыздар болот. Сөздөрүңүздөр жок болсо канчанчы лайкты басып турганыңыздарды эле жазып коюңуздар. Жана кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды.